Компанияга жаңы уюштуруучу киргенде юридикалык коштоонун маанилүүлүгү тууралуу айтып берем. Компанияга жаңы уюштуруучунун кошулуусу жөн гана документтерге кол коюу эмес. Эгерде бул процессте каталарга жол берилсе, талаш тартыштарга, финансылык тобокелдиктерге жана компаниянын башкаруусун жоготууга алып келиши мүмкүн. Укук жана милдеттерди так аныктоо. Жаңы уюштуруучу киргенде бизнесиңизден үлүш алат. Анын кандай укуктары болот? Өз үлүшүн каалагандай адамга сата алабы? Киреше жана чыгымдар кандай бөлүштүрүлөт? Ушундай маселелердин баары негизги документте так көрсөтүлүшү керек. Келечектеги талаш тартыштарды алдын алуу. Ийгиликтүү бизнесте деле кээде өнөктөштөрдүн ортосунда пикир келишпестиктер жаралышы мүмкүн. Жакшы иштелип чыккан юридикалык документтер мурастоо жана үлүштү өткөрүп берүү механизмдерин так аныктап, соттук талаштардан сактайт. Ушундай пайдалуу юридикалык маалыматтарды алып туруу үчүн бизге катталыңыз.